لزوجها ما رأيت منك خير إلا أحبط الله عملها 70 سنة ولو كانت تصوم النهار وتقوم الليل. Жана дагы айтып атат пайгамбар алейхисалам: кайсы бир аял күйөөсүнө «Мен сенден эч нерсе көргөн жокмун» деп айтса дейт. Аялдарыбызда азыр көп. «Мен сенден эч нерсе көргөн жокмун» деп бир жолу бир аял күйөөсүнө айта турган болсо, ал аялдын 70 жылдык амалын жокко чыгарат Кудай Таала дейт. Бир сөзү менен «Мен сенден ушуга чейин бир жакшылык көрбөдүм, бир жакшы мамиле көрбөдүм» деген аял. Наузубилля, Кудай сактасын. Ошон үчүн аялдарыбыздын кулагына күмүш сырга болсун, бул сыяктуу нерселердин узак болгонго аракет кылсын. Башка бир риваят: кайсы бир аял дейт пайгамбар алейхисалам хадисинде: أيما امرأة أدخلت على زوجها الغم في أمر النفقة أو كلفته ما لا تطيق لا يقبل الله منها صرفا ولا عدلا. Кайсы бир аял күйөөсү кудурети жетпей турган нерселерге күйөөсүн буйруп, мунуну алып бер, тигини алып бер, муну алып бер, тигини алып бер, күйөөсү кудурети жетпей турган нерселерди күйөөсүнө буйруп, анын жүрөгүнө ар кандай бир гам кайгыны, анын жүрөгүнө бир капалыкты киргизе турган болсо, Аллах Таала анын кылган амалдарын кабыл кылбайт деди. Дагы башка бир риваят айталы. Пайгамбар алейхисалам айтты: لو كان جميع ما في الأرض ذهبا وفضة وحملته امرأة إلى بيت زوجها ثم فخرت عليه يوما من الأيام بقولها من أنت إنما المال لي ولا مال لك أحبط الله عملها ولو كان كثير. Бүт жердеги тоо таштардын баардыгы алтынга айланса дейт, өтө көп алтын болсо дейт, мына ошол алтындын баарын аял киши топтосо дейт, чогултса дейт, чогултуп үйүнө алып кирсе дейт, ушундай бир бай болсо да, ошончо байлыкты үй бүлөсүнө алып кирсе, кайсы бир аял алып киргенден кийин күндөрдүн бир күнүндө бир эле жолу аял айткан болсо, эмне деп: «Сен кимсиң? Дүйнөнүн баардыгы, байлыктын баардыгы меники, сенин эчтемкең жок» деп туруп, бир эле жолу аял күйөөсүнө ушул сөздү айта турган болсо, Аллах Субханала Таала анын бүт амалдарын жокко чыгарат деди. Бүт кылган жакшылыктары жокко чыгат, абага учкан сапырылгандай болуп жок болот деди. Бул күйөөгө ыза берүүдө, күйөөгө ар кандай бир сөздөрдү сүйлөөдө аялдарыбыз бир аз этият болсун, өздөрүн бир аз этият кылсын ушундай бир амалдарда. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين. رضينا بالله تعالى ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. Жараткан Аллах, мына ушул жума күнүндө айтылган хадистерди эң биринчи угуучулардан кыл, уккан аяттарга, хадистерге амал кылуучулардан кыл. Я Роббал Аламин, мына ушул жума күнүндө өзүңө ыхлас кылып келген баардык жамаатыбыздын жүрөктөрүндө кандай максат тилектер болсо, максат тилектерине жеткизгин. Я Роббал Аламин, баардыгын исламда, ыйманда, шариатта жүрүүнү баардыгыбызга насип кылгын. Я Роббал Аламин. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين برحمتك.